Birinci soru. Elestetiniz siz 90 yaşka çıkasız değili, bol yol menen 90 yaşka 90 yıl yaşaysız, oşol azırkı özünüzdün yaşınızdı oşol 90 yıldan minus kılganda sizde kança yıl kaladı? Oşol esepteñizder. Birinci soru ketti. Özünüzkö jawaptorду defteriñizderge jazıp alsañızdar bolot. Siz 90'a çıkasız misalı. Ошол 90 жылдан өзүңүздүн жашыңыз талып салганда сизде дагы канча жыл калды жашоого? Бул жол менен. Алтымыш беш жыл, элүү жыл сон. Эми ошол калган жылдардын канчасын сиз жакпаган ишке коротконго даярсыз? Ушул калган жылдардын канча жылын сиз жакпаган ишке коротконго даярсыз? Жакпаган ишке дегенде эми сизге чындыгында жагымсыз же болбосо маанайыңызды түшүрө турган жетимиш сегиз, элүү, жетимиш, элүү төрт дейт. Эмки суроо. Экинчи суроону кайталап коёюн. Ошол калган жылдардын канчасын сиз өзүңүзгө жакпаган ишке коротууга даярсыз? Же болбосо адамдарга деле, э? 01. Эмесе 3-чү суроо. Siz жашооңузду өзгөртүүгө аракет кыла баштасаңыз, сиздин жашооңузда чындыгында эмне өзгөрүп кетет? Бүгүндөн баштап, сиз мисалы үчүн жашооңузду өзгөрткөнгө аракет кылып баштадыңыз, эмесе карап көрүңүз, айланаңызда, чөйрөңүздө эмне өзгөрөт? Жашооңузда эмне өзгөрөт? Адамдардын мамилесинде, мамилеси сизге кандай өзгөрөт? Канчалык деңгээлде сиздин жашооңуз жаңы жашоо баштасаңыз өзгөрүп кетет? Биринчи өзүм өзгөрөм, сонун. Эмки суроо. Сиз өзүңүз менен сыймыктанууга эмнеңиз бар да? Эмнеңиз менен сыймыктанасыз? Siz emniyetiniz menen sıymıktanasız. Tura, özünüz özgürsünüz, aylana da özgürü, söz türdü. Emese, emki soru. Эгер де сизде бардыгын башынан баштоого мүмкүнчүлүгүңүз болсо, сиз жашооңуздун эмнесин өзгөртмөксүз? Керкилер көптө өзгөрткүм келет дейт, э? Керкилер ошондой эле бардыгын калтырып коем дейт, же болбосо жашоосунун кандайдыр бир эле бөлүгүн өзгөртөт элем дейт. Бардыгын башынан баштаганга мүмкүнчүлүк болсо, сиз жашооңуздун эмнесин өзгөртмөксүз? Бул суроолор жөн эле суроолор эмес, кыздар. Бул суроолор чындыгында сиз өзүңүздүн кандайдыр бир чоң каалоолорго жеткенге дагы баягы жол ачып берет. Ошон үчүн өзүңүздү алдабай, биринчиден өзүбүздү алдабай жооп бергенге аракет кылсак жыйынтык болот да. Эмесе дагы эмки суроо, кызыксыз. Күнүгө бирдей жашоо сизге кандай таасир этет? Өзгөрткүм келбейт. Мамилени өзгөртмөкмүн. Башка окууга тапшырмакмын. Күнөөлөр жазамак эмесмин.
Кызыксыз, күнүгө бирдей жашоо сизге кандай таасир этет? Элестетиңиз, сиз күнүгө баа ден сурка бар го кино, ошондой болуп, күнүгө бирдей күндөрдү ойгонуп атасыз, күнүгө бирдей эле жашап атасыз. Сиз үчүн эмне болот, э? Угу. Эмесе эмки суроо? İslam Üniversitesi'nde okumak mı? Ekonomistik emes. Emi dele geç emes, emi dele kılsanız bolot. Jaşoodo, emki suroo da. Jaşoodo aldıga jılganga sizge emne jardam beret? Негизи жашаганга, алдыга жылганга, максаттарга жеткенге эмне сизге жардам берет? Сиз үчүн чынында эмне маанилүү жана баалуу? Жашоодо алдыга жылганга сизге эмне жардам берет? Энергия, акча, билим, мен балдарым. Сиз үчүн чынында эмне маанилүү жана баалуу? Максатым жок. Как раз ошол максатыңызды тапканга бул суроолор дагы жардам берет. Аягына чейин бардыгын жооп бергенге аракет кылыңыздар. Аракет чечим. Эмки суроо. Мисал үчүн сиз кандайдыр бир иште иштейсиз деп, эми иштейсиз да көбүңөр, э? Геркилер иштебейт, бирок үйдө отурсаңыз деле, мисал үчүн балдарыңыз менен үй жумуштарын аткаруу деле бул өзүнчө бир иш болуп саналат. Ошон үчүн буну деле иш сыяктуу кабыл алгыла. Бул суроого ошол көз караш менен деле жооп берсеңиздер болот. Бул суроо кандай суроо? Бул мисал үчүн иште алдыга жылууга эмне тоскоол болот? Күчүңүз эмнеге көп кетет? Сизди тынчсыздантат и аябай маанилүү убактыңызды дайыма алып турат да. Иште алдыга жылууга эмне тоскоол болот? Күчүңүздү эмне дайыма алып турат, тынчсыздантат, маанилүү убактыңызды алат? Телефон. Азыр өзүңөрдүн бул суроолорго жооп берип атканда кыздар уже өзүңүздүн каталарыңарды же болбосо баягы керексиз эле убактыңызды кетирип атканын дагы байкайсыз. Кандай болбосо дагы мүмкүн эртеңки күндө уже мурунку адаттарга мүмкүн кайтып келбейсиз да. Ошон үчүн суроолорго жооп бергенге аракет кылыңыздар. Кийинки суроо акча жетиштүү болсо, мисалы үчүн элестеткиле, силерде жетиштүү да, акча жетиштүү, толтура акча бар. Анан ошондо сиз кандай иш менен алектенмексиз? Өзүңүздүн убактыңызды ошол мезгилде кандай өткөрмөксүз? Же кайсыл жактан өткөрмөксүз? Дептерге жазсаң жакшыраак болот, силерге мүмкүнчүлүк болсо, э? Эмнеге дегенде, бул суроолордун кандайдыр бир бөлүгүнө кийинчерээк дагы кайрылып келип, дагы ошол жерде караштырып, өзүңүзгө чечим чыгарган дагы жакшы болот да. Чечим чыгаруу негизи баягы биздин кыргыздар үчүн аябай мындай кыйын нерсе экен, мен байкашымча. Эмнеге дегенде, бул деле баягы бала тарбияга кайтып келсек, ошол жактан дагы катачылыктарды көрөбүз. Эмнеге? Анткени көнчү ата-энелер балага тарбия берип атканда баланын ордуна чечим чыгара берет дайыма и бала чоңоюп болбогон эле жерден, болбогон эле нерселерден өздөрү чечим чыгара алышпайт. Же болбосо коркот, чечкинсиздик анан ошол жерден пайда болот. Ошон үчүн балдарыңыздар болсо кичинеден баштап чечкимдүү болуш үчүн балдардын өзүң чечим жаза, өзүң чеч
Özün bağı hareket kıl, emneni kalaysın dep bağı baldarga dağı oşol çeçkindü boluğa mümkünçülük bersek, alar dağı jaşosunda kınalbayt ele. Поэтому бул өтө маанилүү. Благодарность билим алуу. Эмки суроо. Өмүр бою окуйт элем. Эмки суроо. Ар бир баланын мисалы үчүн бала кезде кандайдыр бир кыялдар болгон. Сизде кандай кыялдар болгон? Анан кийин кандай кыялдарыңызды сиз иш жүзүнө ашыра албай калдыңыз? Азыркы учурда ошол кыялдар сизди баягы тынчсыздандыртабы, кыйнайбы? Ошону ушуга жетсем жакшы болмок деген ойлор пайда болобу мисалы үчүн? Бала кездеги кайсы кыялдарыңызга жетпей калдыңыз, же болбосо иш жүзүнө ушул убакка чейин ал кыялдарды ашыра алган жоксуз? Эстей албай калдым. Эгер де эстебесеңиз, эстей албасаңыз эчтеке болбойт. Эмки суроо. Швейницага кача элекмин, баштаңыз. Эмки суроо, сиз өлгөндөн кийин, мисалы үчүн, сиздин кандай 3 нерсе менен элдер эстешет. Эмнеңиз менен эстешет? Окуй албадым. Азыр вот көпчүлүгүңөр жооп берип атасыңар, бул суроолор, бул жоопторго эми көрүп атасыңар да, азыр деле кеч эмес да, азыр деле баштасаңыз болот. Азыр деле мүмкүнчүлүктөр бар. Азыр деле убакыт бөлсөңүз болот да, чыныгы каалоолорго. Кыялдарыма жетпедим. Следователь болгум келчи. Ага, эмки суроо, сизди жашоодо ким шыктандырып турат? Сиз ал адам үчүн көп ийгиликтерге жетүүгө даярсыз? Жана бул адам ким? Ким сизди жашоого дайыма шыктандырып турат? Сиз ал адам үчүн бардык нерсеге даярсыз. Дизайнер эки бала менен болсоңуз дагы болот. Эмки суроо. Азыркы учурда эч ким андай болушу мүмкүн эмес. Адам дайыма адамдар менен жашайт. Демек жакшы көргөн баары деле адамдарыңыз бар. Демек ошол адамдардын ичинен мүмкүн сиз бирөө үчүн дагы көп нерсеге даярсыз, э? Апам, балдарым, өзүм. Сонун. Эмки суроо, э? Азыркы учурда сиздин кандай жөндөмдөрүңүз бар? Ошол билген нерсени кылган сизге жагабы? Ар бир адамда, мисалы үчүн, ар кандай жөндөмдөр бар. Анан кээбиркилер айтат экен, мен өзүмдүн баягы предназначением таппай атам депчи. Анан кийин мен бир эле предназначение болуш керек деп ойлогондор да бар экен. Предназначение көп деле болсо болот да, мисалы үчүнчү. Сөз түрдө бир эле предназначение менен жашабайт да адамдар. Ошон үчүн азыркы учурдагы мисалы үчүн жөндөмдөрүңөрдү ойлоп көргүлө. Сиз көп нерсени жасаганды билесиз. Мына торт жасаганды билет дейт, бизнеске көзүм жетет, магазин ачкым келет. Балдарым, аята энем. Ошол сиздин жөндөмдөрүңүз, билген нерсеңиз, кылган ошол нерселерди кылган сизге аябай жагабы? Ошого тагыраак жооп бергиле да, жок же ооба деп, э? Эмки суроо, сизге рахаттануу алып келбеген жөндөмдөрүңүз кайсы? Сизге жакпаган кандай жөндөмдөрүңүз бар?
ошол жакпаган жөндөмдөр менен, бирок азыркы учурда ушул жашоодо аргасыз колдонуп жүрөсүз. Күнүгө аргасыз колдонуп жүрөсүз. Күнүгө болбосо да жумасына 1-2 жолу да болот, э? Волонтёр болгум келет, азыр деле баштасаңыз кеч эмес. Соода кылган деле баштасаңыз болот. Магазин ачсаңыз да болот. Ошо сиз рахаттанбаган жөндөмдөрүңүз менен сиз азыркы учурда колдонуп жүрөсүз. Булар кайсылары? Корс сүйлөйм, бул уже мүнөзгө кирет, э? Жөндөмдөр дегенде да, мисалы үчүн, торт жазайм, тамактын канча бир түрүн кылам, иштегем деген сыяктуу, э? Ошол жөндөм болуп саналат. Эмки суроо? Мүнөз, жалкоолук. Буга чейин, мисалы үчүн, э, сиз башка жумушта иштегенсиз. Көбүңөр бар эмес, бирок көп эле адамдар, э? Же болбосо, мисалы үчүн, үйдө отурган айымдар болсо балдар менен, э, биринчи бала бул бир иш деп мындай элестеткиле да. А экинчи бала бул экинчи иш деп элестеткиле. Эми элестетиңиз, мурунку ишиңизде сиз эмне кылгансыз? Азыркы ишиңизде сиз эмне кылып атасыз? Анан ошол эки жакта тең сизге кандай сиздин кыймыл аракетиңиз негизи аябай жагат да. Мурун кылган иште мисалы үчүн сизге эмне жаккан, азыркы иште эмне жаккан, э? Дегем токуйм, сабак өткөн жакшы көрөм. Мурунку иште сизге эмне кылган жаккан, азыркы иште эмне кылган жагат? Банкта иштегем, азыр магазинин ачкым келет. Ошо банкта иштегенде сизге эмне жаккан, э? Эмне кылган жакчу? Азыркы учурда эмне жагат? Баланы иш сыяктуу кабыл алалы азыр бул суроолорду, э? Эми, конечно, дайыма эмес, бул эле ушул эле эфирден эле. Азыр мээримди токтоо, мурда баламды көп уруп койчум. Бул жакпагандарга кирет. А жакканыңарчы? Сизге мурунку иште эмне жаккан, и азыркы иште эмне жагат, э? Эмне кылганыңыз жагат? Эмки суроо. Азыркы иште аябай жакпаган сизде эмне бар? Эмне кыласыз, э? Азыркы иште сизге жакпаган эмне кыласыз? Жана андан эмнеге баш тартпай жүрөсүз да? Эмне үчүн ошону кылып жүрөсүз до сих пор? Ошол жакпайт сизге, кандайдыр бир жумуш сизге вообще жакпайт, бирок ошондон баш тартпай эле жүрөсүз, э? Эмки суроо, жумасына сизге жакпаган ишке канча саат кетет? Бир жумада сиз өзүңүзгө жакпаган ишке канча саат кетиресиз? Эмки суроо, 5 маанилүү баалуулуктарыңызды жазыңыз, жаатаңыз. Тамактын түрүн жазаган жагат. Мойнум ишке жар бербей жатат. Көпчүлүк ойлойт, бул жалкоолук депчи, бирок чындыгында бул жалкоолук эмес. Болгону биз кандайдыр бир оңой адаттардан баягы рахаттанууну алганды көнүп алганбыз ошон үчүн. 13 эмки суроо.
азыр сиз 5 баалуулуктарды жазып атасыз да, эми ошол сиздин азыркы ишиңиз, кылган иш аракетиңиз негизи жашооңуз ошол баалуулуктарга карай, ал баалуулуктарды мисалы үчүн өнүктүрүп өстүрүп атабы? Балуулуктарды дегенде мисалы үчүн кээ биркилер айтат, мен үчүн эң баалуу бул балдарым дейт, э? Ошол эле учурда мисалда күнүнө ашыкча 14 же 16 саат үйүндө болушпайт, балдарын көрүшпөйт да. Бирок менин баалуулуктарым бул балдарым дешет мисалы. Көрүнөрбү? То есть биздин кыймыл аракет менен биздин баалуулуктар дайыма далгеле бербегенден көпчүлүк учурда жашоодо кыйынчылыктар көп пайда болот. Ошон үчүн сураганым, сиздин азыркы кыймыл аракетиңиз сиздин баалуулуктарга карай иштеп атабы? Эмки суроо, кандай кайсы билимдерге сиз жетиштүү убакыт бербей жүрөсүз? Кандай кайсы билимдерге сиз багы жетиштүү убакытыңызды бөлбөй жүрөсүз? Ошо кандай билимдерге, э? Кандай кайсы билимдерге сиз жетиштүү убакытыңызды бөлбөй жүрөсүз? Дин боюнча илимдерге, бала тарбиялоо боюнча дейт, илим жолуна, илим алууга, Куран окуу, эми ошол илим алууну сиз качан баштайсыз? Качан? Өзүңүзгө убада бериңизчи, чечим чыгарыңызчы. Качан баштайсыз? Качан убакыт келет? Куран окуганга азыр жазып атасыз, э? Инфобизнеске мисалы үчүн жазылып атат, э? Психологияга балдардын, дин боюнча деп жазылып атат, акча боюнча. Качан баштайсыз? Качан? Күнүгө билим алууга сиз канча убакытыңызды сарптай аласыз? Күнүгө билим алууга сиз канча убакытыңызды сарптай аласыз? Жайында. Жайында деген бул уже размытый ответ. Жайдан 3 айдан турат, э? Ошон үчүн кыздар конкреттүү түрдө мындай датасын айтсаңыз жакшы эле да. Күнүгө 5 саат, 3 саат, машалла. 3 саат. Тафсир илим алууга 2 саат, билбейм. 1 саат. Эгерде ушул убакка чейин мисалы үчүн биз көпчүлүгүбүз баягы билимдерге көңүл буруп баштабай жүргөн болсок, демек жок дегенде келгиле бүгүндөн баштап жок дегенде 3, 4 же 7 саат эмес, 5 саат эмес, болгону 30 мүнөт болсо дагы ошол дин жолуна 30 мүнөт, ой, билим жолуна 30 мүнөт сарптаганга аракет кылалы. Болгону 30 мүнөт. Элестеткиле. Эмнеге мындай аз алдым мен? Анткени биздин мээ 3-4 саат дегенде чочуп кетет да. Ии, ушунча саат мен ушинтип отурамбы, э? Китеп менен китеп кармап деп, э, мисалы үчүн. Болгону 30 мүнөт дегенде бардыгыбызга оңой көрүнөт да. Ии, 30 мүнөт оңой эле, ооба, аны мындай эле жеңип коем. Даже күндө кыла алам деген бизде мындай ичибизде уверенность пайда болот го. Ошон үчүн өзүңүзгө азыр жок дегенде 30 мүнөткө убакыт, билимге убакыт бөлгөнгө аракет кылабыз, э? Эртеңден баштап мисалы үчүн 30 эле мүнөттө, даже бүгүн деле баштап койсоңуз болот, э? Уже баштадыңыз, анткени баарыңыз молодецсиңер, 103 адам азаматсыңар, отурасыңар. Демек азыр сиз уже 30 мүнөт билим алып атасыз. Дин жолунда билим алам десеңиз, 30 мүнөт кайсы китепти окусам же кайсы алымды окусам экен деп истенип көрүңүз, ошону угуңуз, э? Сөзүңүзгө туруңуз.
İnşallah 3 saat bölüm maşallah son. Эми зона комфорта деген баарыбыз билебиз, э? Ошол зона комфорта сиз үчүн бул эмне? Сиз ал зона комфортада кандай жашап жүрөсүз? Мисалы үчүн жакшы жашайм, э? Там калаганда тамак ичем, калаганда турам, калаганда жатам, мисалы үчүн же жумушка барам. Бул сиз үчүн нормалдуу нерсе. Ага. Ошол сиздин зона комфортуңузду конкреттүү түрдө көрүп алсаңыз аябай жакшы. Эмнеге дегенде, биз зона комфортаны баягы чек мындай өзүбүз осознанно сезип биле баштаганда бизде ыраазычылык пайда болот да. Ии, менде үйүм бар, ооба, менде деген сонун деген мүмкүнчүлүктөрүм бар, убактым бар, интернетим бар, телефонум бар, мисалы үчүн, э, дагы бир нерсем бар. Мен вообще эле сонун комфортто жашайт турбаймбы деп биздин көзүбүз жете баштайт да. Биз ага баягы көңүл буруп баштаганда, анан кийин ошол зона комфортада мисалы үчүн бизде ыраазычылык пайда болот. Бизде мисалы үчүн азыркы учурда Украина башка жактарда согуш болуп атат. Көпчүлүгү ошол жылуу төшөгү дагы жок жүрүшөт, э? Тамак ашы да, сууга да жетпегендер канча. Ошон үчүн зона комфортаны аныктаңыз да. Сиздин зона комфортуңуз кандай? Өзүңүздүн үйүңүздү көз чаптырып карап көрүңүз. Же болбосо мүмкүн ошол үйүңүздүн кандайдыр бир жерлерин оңдоо керек, э? Же кандайдыр бир жерлерин мисалы үчүн баягы жамаш керек, же бүлдүрүп кайра жаңдан салыш керектир, э? Мындай майда-майда нерселерди. Демек, ооба, туура. Түшкө чейин уктайм, мисалы үчүн ошо зона комфорта да, мен үчүн бул комфортна деген сөз, туура. Эртең менен тура албайм деп. Анан эртең менен тура албаганда биз баягы өзүбүздүн комфортубуздан чыга албай жатпайбызбы? Биз көбүнчөбүз эмне кылабыз? Өзүбүздү күнөөлүү сезебиз, ошол жерден. Күнөөлүү сезебиз. А эмнеге эртең менен тура албайбыз деп өзүңүздөн эле сурап көрүңүз. Анткени кеч жатам. Эмнеге кеч жатам? Анткени телефондон башым бошобойт, э? Эмнеге башым бошобойт? Анткени убагында уйкуга даярдануу процессин кеч баштайм. Көпчүлүгүңөр мисалы үчүн уйкуга даярдануу процессин 12:00 кийин баштайсыңар. Нормалдуу ошол эле уйкуга даярдануу процессин мисалы үчүн, э, жок дегенде 9:00 баштасаңыз 10:00 жатып калмакпыз да. Ошо даярдануу процессин эртерээк баштасаңыз 9:00 будильник койгонуз и 9:00 шаңгырады же 10:00, э, мисалы үчүн шаңгырады, так, значит 11:00 мен уже жатып калам деген сыяктуу өзүңүзгө уже баягы чечим чыгарып режим кылас. Эми сиз, эмки суроо, сиз башкаларга, башка адамдарга, анан өзүңүзгө өзүңүздү эмне деп калп айтып бересиз? Ар бир адам башка адам менен таанышканда чындыгында калпычы. Эмнеге дегенде бардык эле ички сезимдерин баягы чынында ойлорун, мындай ой жүгүртүүсүн, сезимдерин, маанайын, мүнөзүн деле ачпайт да. Ошон үчүн биз көпчүлүк учурда башка адамдар менен чындыгында көп калп айтабыз, э? Бирок сиз чыныгы кандай адамсыз? Сизге чынында эмне маанилүү? Күндө турам дейм, тура албайм. Эмнеге дегенде эрте жатпайсыз да. Ошол эрте жатуу процессин эрте башташ керек. Ага. Сиз башкаларга, өзүңүзгө эмне деп калп айтасыз? Сиз чынында кандай адамсыз? Сизге чынында эмне маанилүү? Эмне маанилүү дегенде биз эмне деп калп айтабыз? Жакшы көрүнүш үчүн, адам баягы бизди туура эмес ойлоп калбасын деш үчүн, э? Бактылуумун деп көрсөтөм. А чындыгында андай эмес, э? Көрдүңөрбү? Ошон үчүн бул суроо өтө маанилүү. Жакшылап жооп бергенге аракет кылгыла. Дагы бир жолу кайтала кетейин, э? Сиз башкаларга, өзүңүзгө эмне деп калп айтасыз? Эмне деп? Мен бактылуумун деп баягы көрсөтүшөт көпчүлүгү. Мен бардыгы менде бар сонун деп, э? Балдарым да аман эсен деген. Тың көрүнгүм келет дейт, бирок андай эмесмин, э?
ыңгайлуу аял болбойм деп көрсөтөм, анда текеберликти көрсөтүп атасызбы? Өтө бактылуумун деп көрсөтөм. А бирок ичиңиз тытылып, баягы жүрөгүңүз сыздап атабы? Мен көп наалыймын, токтоткула. Сразу наалымай башталганда эле бирөөнүн көңүлүн сурап, эмне жөнүндө ойлонуп атасыз, маанайыңыз кандай деп башкага көңүл бурганга аракет кылгыла, ошондо наалымай да мындай бүтөт да, токтойт. Сөзгө тың көрүнгүм келет. Демек көрдүңөрбү, көпчүлүгүбүз калп айтканда баягы өзүбүздүн чыныгы өзүбүздү көрсөткөндөн уялабыз. Демек биз өзүбүздүн өзүбүз уялат экенбиз, э? Демек биз өзүбүздөн өзүбүз уялсак, өзүбүздү өзүбүз кабыл албайт экенбиз. Биз өзүбүздү өзүбүз кабыл албасак, демек өзүбүзгө сүйүү же болбосо барктуулугубуз мындай нормалдуу деңгээлде эмес экенин көрсөк болот. Бетке айтам, катуу сүйлөп коем. Ушул суроолорго жооп бергиле, анан сизге маанилүү нерсени сиз мисал үчүн сизге маанилүү нерсени сиз издегенде ошол издеп жүргөн маалда эмнеден коркосуз? Мисал үчүн кандайдыр бир максатка жетүүдө сиздин жолуңузда мындай көп тепкичтер пайда болот десек болот, э? Мисал үчүн цех ачам дейт. Цех ачканга машинка керек, помещение керек, свет керек, швеялар керек, заказчик керек дейбиз, э? Бунун бардыгын тепкич катары көрөлү, анан кийин ошол тепкичтердин ар биринде сизде кандай коркуу сезимдер жаралат? Ошону ойлонуп көрүңүз. Бул максат сиз үчүн аябай маанилүү болсо, демек ал максатка сиз жетпесеңиз, демек максатка карай сизде кандайдыр бир толтура коркуу сезимдер бар. Ошо коркуу сезимдерди өзүнчө бир жазып койсоңуз сонун болот. Тизме катары, хорошо? Эмкиси, сиздин мүнөздө, көз карашта, сизди максаттардан алыстаткан эмне бар? Кээ бирки адамдардын мүнөзү корс болот, кээ бирки адамдардын мүнөзү жылуу болот, кээ бирки адамдардын баягы чечкинсиздиги бар, э, мүнөзүндө. Бунун артынан кээ бирки максаттарга биз жетпей калабыз. Ишке ашпай калат деп. Ошол кандай мүнөзүңүз сизге тоскоолдук кылат? Максатыңызга карай кандай мүнөзүңүз сизге тоскоолдук кылат? Коркуу сезими, конкреттүү түрдө тизмесин, э? Тизмесин түзгүлө. Эмнеден конкреттүү түрдө коркосуз? Анан эмки суроого сразу өтүп кеттик, э? Сиздин мүнөздө, көз карашта сизди максаттардан алыстаткан эмне бар? Эмки суроо сөзүнө турбайт күйөөм деп да бир суроо келди. Кыздар, YouTube каналында бекер сабактар бар. Күзгү сабагын көрсөңүздөр, ошол жерден толук кандуу жооп аласыз. Эмки суроо. Ар бир адам бул жашоодо кандайдыр бир максатына жеткен да, кандайдыр бир максатка сиз дагы жеткенсиз ушул күнгө чейин, э, мисалы үчүн. Бирөө мектепти бүттүк баарыбыз эле, университетти бүткөндөр бар, кандайдыр бир курстарды бүткөндөр бар, иш ачкандар бар, күйөөгө чыгам деп максатына жеткендер бар. Эми максаттарга жеткен адам көп. Ошол эми карап көрүңүз, мурун сиз кайсы максаттарга жеткенсиз, ошол максатка жетүүдө кандай коркууларыңыз бар эле, анан сиз аларды кантип жеңгенсиз, кандай тоскоолдуктарды баягы мындай жеңгенсиз да, ошону карап көрүңүз.
мурун сиздин баягы коркууларыңыз максаттарыңызга кантип тоскоол болгон, а сиз аны кантип жеңгенсиз? YouTube каналында менин өзүмдүн каналымда күзгү мамиледеги орду ушундай тема бар да. Чёрно-белый сүрөт менен турат. Ошол мурунку. Мен учурда жеңип күрөшүп жатам. Ага. Шерик менен намыстуулугу менен молодцы. Эми карап көрүңүз. Баягы коркууларды айттык. Эми карап көрүңүз. Чынында ал коркууларды мындай актаганга кандайдыр бир баягы себептер табылабы? Ооба же жок, э? Сабырдуулук менен. Аябай аракет кылып жетчүмүн. Коркпой кадам таштачумун, азыр баарынан корком. Конкретно эмнеден коркосуз? Мен баарынан корком, мен коркокмун, менде коркуу сезимдер көп десек, бул белгисиз нерсе. Биз корккон нерселерди так мындай бетине карган болсок, ал коркуу сезимдер дагы жөн эле мындай учуп кетет да. Ошон үчүн эмки суроо, максатка жетүүгө сиз коркууларыңызды жеңе аласызбы? Азыр сиз уже коркууларыңызды түшүндүңүз, э? Кандай коркууларыңыз бар экенин түшүндүңүз. Примерно жок дегенде 1-2-3 коркуу сезимдерди билдиңиз. Оо. Ийгиликсиздиктен корком. Таныштардын реакциясынан корком. Эми ушул коркуу сезимдерди сиз жеңе аласызбы? Көпчүлүк учурда адам эмнеден коркот? Башка адамдын оюнан жана көз карашынан, э? Эмнеде ойлоп калат, ийгиликсиз деп ойлоп калат, же болбосо эми жаман көрүп калат деген сыяктуу башка адамдарды ойлойбуз даймачы. Биздин коркууларыбыз көбүнчөсү башка адамдар менен аябай катуу айкалышкан, байланышкан. Эмнеге? Анткени илгертен бери адам баласы чөйрөдө жашаган, анан кийин чөйрөдөн кууп таштаганда илгери баягы жалгыз калган адам жапайы жаныбарларга таландыга калган. Ошон үчүн бизде ошол генетический коркуу сезимдер калып калган. Биз чөйрөгө дайыма жагымдуу, пайдалуу болгубуз келе берет. Дайыма биз баягы бөрү жөп кетпесин деп чөйрөдө аралашып жүргөбүз келет да. Ошон үчүн башка бирөөлөрдүн ою, башка бирөөлөрдүн көз карашы биз үчүн маанилүү. Демек, башка бирөөлөрдүн көз карашы, ою, пикири сиздин ийгилигиңизге, максатыңызга чоң таасир берип атат. Биз аны бул коркууларды жеңбесек, демек биз башка бирөөнүн максатын аткарып жүрө беребиз, э? Башка бирөөнүн максатын аткаргыңыз келбесе, анда биз өзүбүздүн максатты аткарыш үчүн башкалардын сөзүн, ой пикирин, көз карашын жок дегенде парда менен жаап туруп, анан кийин ишти баштай бериш керек. Азыр сүйлөй беришет, кийин бирок мен жөнүндө сонун сөздөр чыгат деп өзүбүзгө ишенүү болсо, биз көп нерселерди кылганга чындыгында күчүбүз, энергиябыз жетет. Аллергия — это аутоиммунная система, то есть силер өзүңөргө өзүңүз болгон кол салуу болуп саналат. То есть өзүңөрдү өзүңүз көп жемелейсиз, урушасыз, жаман көрөсүз, э? Так, дальше. Максатка жетүүдө сиз баягы рисковать эткенге бара аласызбы? Ооба же жок, э?
кантип коркуу сезимдер менен мен арыла алам? Ойлонуп көрүңүз. Эмки суроо, бүгүнкү күндө сизге өнүгүп өсүүгө эмне түрткү боло алат? Азыр ойлонуп көрүңүз, сизде эмне мындай түрттү алат, э? Акча үчүн иштейсизби, же иш үчүн иштейсизби, же жаңы жашоо кылыш үчүн иштейсизби, көчүп кетиш үчүнбү, же негизи эле сизди эмне шыктандыра алат азыркы күндө? Бүгүн. Финансы китеп. Өнүгүү үчүн. Молодцы. Эми караңыздар, негизи сиздин багы коркуулар көп болот, бирок ошо коркуулардын чоң бол бар да, аябай баягы маанилүүсү бар. И көбүнчөсү маанилүү коркуу сезимдер биздин ата-эне менен, ата-эненин көз карашына байланыштуу, же биздин туугандар менен байланыштуу. Ошол туугандардын ичинен, тууган туушкандардын ичинен сиздин өнүгүү жолунда кандай коркууңуз пайда болушу мүмкүн, э? То есть атам урушат, апам жол бербейт, же болбосо алдым торойт, э? Же болбосо жактырбайт, эгерде максатыма жетпей калсам жемелейт, кемчиликтеримди айтып урушат, же болбосо салыштырат, мисалы үчүн, э? Салыштыруудан да корккондор бар. Молодцы, арабча сонда. Вообще. Кемсинтет, вот. Көрдүңөрбү? Эми ошол биздин бир тууган же тууган туушкандарды ата-энебизди биз кандай сөз колдонуп, кандай сүйлөмдөрдү колдонуп, качан, кайсы маалда алардын көз карашын өзүбүздүн максатка карай бурдуруп, же болбосо баягы көз карашын өзгөртө алабыз да? Эмне деп, кандай сөздөр менен, кандай подход менен, э? Кайсы күнү, кайсы маалда, эмне деп, кандай мисалы үчүн доводторду же бол далилдерди айтып биз алардын көз карашын өзүбүзгө баягы максатка жетүүгө алардын көз карашын өзгөртө алабыз. Надо доказать. Ооба, көңүлү жакшы кезде, бирок ошол кандай текст менен, кандай сөздөр менен, кандай далилдер менен, э? Кимди баягы үлгү катары көрсөтүп далилдеп бере алабыз, э? У меня все получится, иштейин. Шенгиле. Мага ушул эле жетиштүү деп айтам. Сон, молодец. Аллах колдойт сөз менен. Аллах колдойт десек эми көпчүлүк адамдардай сен аракет кылбасаң каяктан колдомок эле, анан сенин күчүң жетпейт, анан азыр заман башка, анан дагы канча толтура нерселер айтат, э? Ошол нерселердин баардыгын сөз менен жеңе аласызбы? Урушуп эмес, а жашынакка жеткизип, э? Тааныш ийгиликтүү адамдарды мисал келтирип, молодец. Кайсы тааныш адамдарды, э? Конкреттүү кайсыл ийгиликтерин. Мен дагы ошентип иштей алам деп айтсак өтө сонун, молодцы. Эмесе сиздин кыял максаттарыңызга жетүүгө сизге ким жардам бере алат? Сизге сиздин кыял максаттарыңызга жетүүгө сизге ким жардам бере алат? Же көмөктөшө алат, же болбосо жол көрсөтө алат, же
тренер баягы болуп силерге наставник болуп бере алат, э? Же болбосо үлгү катары кандай адамды баягы карап, анын жолун мисал үчүн, ошол жол ал өткөн жолду точно ошондой болуп өтө аласыз. Жолдошум, өзүм, эжем, өзүм, өзүм, апам, сиңдим, молодцы. Молодцы, жолдошум. Бир туугандарым. Сон. Эмесе бизде чындыгында ошондой адамдар бар, бизге жардам берүүчү, бизге үлгү болуп берүүчү, жана мисалы үчүн бизге баягы наставник болуп бере турган адамдар бар. Бирок биз эмне кылабыз? Биз бул адамдардан жардам сурагандан коркобуз, же болбосо мага көмөктөш дегенден коркобуз, же болбосо алардын тынчын албайын деп ойлойбуз да. Понимаете? Дагы деле башка адамдарды ойлойбуз. Качан өзүбүздү ойлоп баштайбыз? Качан өзүбүздүн каалоолорубузга баягы кадам таштай баштайбыз? Ойлонуп көрүңүз, э? Ошон үчүн сиз качан барып ал адамдарга кайрылып, мага ушул жерден жардам берчи, же совет кеңеш берчи деп барып кайрыласыз? Качан? Ага, эмки суроо. Ар бир адамдын максатка карай жолунда же кандайдыр бир жашоосунда дайыма артка тарткан адамдар бар. Дайыма артка тарткан адамдар бар. Анан ошол артка тарткан адамдар менен биз бар бир деле мамиле түзүп, аларды угуп, же болбосо ошол менен жүрө беребиз да. Эми карап көрүңүз, сиздин айланаңызда кайсы 3 сизди дайыма артка тартып турган адам бар? Анан кийин сиз ал адамдардын баягы ал адамдар менен мамилени үзө албасаңыз, кантип жакшырта аласыз? Көрө албастык. Күйөм, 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 күйөм дейт го. Жакын туугандарым, жолдошум. Кайненем, кайнежем, кайнежем, кайненем. Өзүңүздүн багы эки тараптуу болот го көпчүлүк учурдачы. Мисалы үчүн кайнене, кайынжурт тарап башка, мен жак бул башка тарап деп көрөбүз, э? А сиз кантип өзүңүз жакка кайынжуртту же кайнана, кайнене мисалы үчүн кайнежелерди өзүңүз тарапты көздөй тартып кете аласыз, э? Эмне кылып? Кандай кылып тартып кете аласыз мисалы үчүн, толугу менен сизге жардамдашып көмөктөшүү эмес, а жок дегенде сиздин болгон максатыңызга көз карашын кантип оңдой аласыз анын, э? Ошону ойлонуп көрүңүз. Кантип, кандай кылып оңдолсам экен деп. Бул суроолорго жоопторду эмнеге биз ичибизден алабыз? Анткени чындыгында көпчүлүк эле жашоодогу суроолорго жооптор дайыма ичибизде да. Мен азыр эсимде жок, бирок бир адам дайыма үйүндө бир аябай даанышмаган акылдуу мудрец экен да, адам экен да, ошондойчу. Элдин баардыгы айылда ошол шаар, ошол шаарда, ошол ошол адам жашаган шаардагы адамдардын баардыгы ал адамга барып кеңеш сурач экен да. Анан ал адам дайыма бир кагазды алып алып, бир көйгөй менен, маселе менен капкараңгы бөлмөгө кирип, баягы светти өчүрүп, анан кийин бир эле лампочканы күйгүзүп алып туруп, ошол маселеге жооп тапмайынча чыкчу эмес экен да. Ручка менен, анан кийин жөнөкөй ак барактар менен кирчү экен, анан кийин келген оюна келген маселелердин баардыгын жазган экен да. Маселелерге жоопторду вернее жазган экен да. Анан кийин идеалдуу бир жооп келмейинче ал бөлмөдөн чыкчу эмес экен.
Bir cumaga çeyin çıkpay oşol jerde oturgan gezekter de bolgon eken, birok bardık keñeş bayağı maselelerge daima joop tapkan da. Gördüñör bö? Demek biz joop izdegende biz çındığında bayağı mınday tınçsızdanı öreus da, şaşmaus. Ertirek joop alıp, ertirek kılıp jörüşüs kerek depçi. Anan kiyin oşon üçün şaşpay joop издесеңиздер sizden дагы андай нерселер чыгат, ошондой жооптор. Кыйын маселелерге жооптор өзүңүздөн чыгат. Эми чыныгы сизге кызыктуу, сизди шыктандырган кызыгууларыңызды жазып көрүңүз. Жок дегенде bu akırkı 3 yılın içinde siz bağı jöndön katarı üyrengön nerselerdi. Ar bir el adam misal üçün ar bir jılı bir nerse üyrenöt. Jok degende jaŋı salat jazaganda üyrenöt, je bolso jok degende jaŋı kiyim tikkende üyrenöt, jo kandaydır bir jöndömdü üyrenöt da. Bu 3 yıl içinde siz emnen üyrendiňiz? Sizge çındığında aybar kızıktuu, sizge jakkan, manayıñızdı kötörö turgan emnege üyrendiňiz? Kanday jöndöngö üyrendiňiz? Gül östürüü. Özüm silah üyrendim. Bilim aluğa. Emki suro. Bu kızıguularınızga körök uaktınızdı bölü alasız mı? Eş nerse üyrenbesöngüz anda uşul cumada siz emnen üyren alasız. Ойлонуп көрүңүз. Батырак эмнен үйрөнө аласыз? Мен айтып атпаймынбы? Мүмкүн жаңы салат үйрөнөсүз, мүмкүн не знаю, жаңы китеп окуп туруп, анан ошондон бир чечим чыгарасыз, оригами үйрөнөсүз, же болбосо арабча окуганды үйрөнөсүз. Эми үйрөнө турган көп нерсе бар, э? Кандай кызыгуулар? Бул кызыгууларыңызга көбүрөөк убактыңызды бөлө аласызбы? Ова, ова, ова деп айткандар болду, э? Мен бөлө албай жатам, а? Эми сизди өнүктүрө турган эмне керек? Наставник керекпи, же китеп керекпи, билим керекпи, же сизди өнүктүрө турган бирөө дайыма текшерип болбойсуң, кылбайсыңбы, эмнеле отурасың деген багы дайыма жемелеп урушкан адам керекпи? Эмне керек сизге? Көбүрөөк убактыңызды бөлө албайт экенсиз, э, көбүңөсү. Акча. Өзүм, молодец. Молодец. Наставник жана билим. Ал билимди каяктан алам? Ал наставникти каяктан издейм? Издеп баштаңыздар уже элечи. Бүгүндөн баштап азыр эле жатпай туруп издеп таап, кайсы китепте бар экен ал нерсе деп азыр Google'да бардыгы бар, э? Кайсы наставник керек, ким керек, эмне керек, кайсы билим керек? Динден билим алам дегендер аябай көп жаздыңыздар. Андай устазаларыбыз мисалы үчүн аябай толтура, э, көп. Ошолорго жазып, бүгүндөн баштап жазылсаңыздар, сизге ким тоскоолдук кылат? Эч ким. Эми көпчүлүк адамдар өзүнө жакпаган иш менен алектенет, бирок өзүнө жаккан иш менен деле алектенген адамдар бар. Бул жерден элестетиңиз.
Eğer de sizde finansova paduşka bar dep elestetiniz da, finansova paduşka degen emne? Finansova paduşka degen köpçülügü bilet. Бул баягы сиз мисал үчүн 6 ай бою иштебей, эчтеке кылбай жөн эле жатканда же болбосо башка, ну, в общем, жатканда эмес, просто иштебей жүргөндө 6 ай бою сизге баягы ошол финансовый подушкаңыз бир чоң жардамчы катары сиздин керектелүүчү муктаждыктарыңызды жаап тура турган акча да. Вот. 6 ай. Эми 6 ай бою дегенде биз биринчи 1 айда сиз минималдуу канча акча коротосуз айына? Сиздин жашооңузга 1 айлык жашооңузга канча акча сарпталат? Ошону билесизби? 1 айга сиз канча акча сарптайсыз үй бүлөңүзгө? Өзүңүзгө, үй бүлөңүзгө мисалы үчүн жетиштүү мамиле курсуна. Психологияны окуп баштасаңыз болот. Он миң. Үч миң. Отуз миң. Эми караңыз. Мисал үчүн 30 миң, 10 миң. 10 миң сиз кийимиңизге дагы, тамак ашыңызга дагы, керектүүчү нерселериңизге бир жакка барам десеңиз, ага да акчаңыз жетиштүү, мындай толук кандуу 1 ай жашооңузга канча акча керек да сизгечи сарпталат да, минималдуу. Анан ошол 1 айыңызды, мисал үчүн 10 миң болсо, демек ошол 1 айыңызды 6 айга көбөйтөсүз. Демек 10 миң айына коротсоңуз же 30 миң коротсоңуз, 30 миңди 6 айга көбөйтсөк 180 миң сизде финансовый подушка алынып коюлганбы? Сиз аны алып койгонсузбу? Барбы ал акча сизде азыр? Мисалы да. Ошону ойлонуп көрүңүз. 50 миң. Бул эмнеге керек? Анткени көпчүлүк адамдар өзүнө жакпаган иште жүрө бергендин ордуна андан көрө ошол финансовый подушканы чогултуп алсаңыздар 180 миңди мисалы да 30 миң коротсоңуз 180 миң чогултуп койсоңуз мисалы үчүн демек сиз 6 айдын ичинде жаңы билим ала аласыз, жаңы өнөр үйрөнө аласыз, жаңы жашоо баштай аласыз, жаңы кандайдыр бир адистикти өздөштүрө аласыз, жаңы башка жумушка кирип өзүңүздүн жолуңуз баштап кете аласыз да, туурабы? Өмүр бою жакпаган иште жашап жүрө, баягы иштеп жүргөнчө демек сиз жашооңузду өзгөртө аласыз. Болгону сизге 6 айлык эмне подушка безопасности керек, финансовая безопасность, то есть финансовая подушка керек. Анан ошол финансовый подушка мисалы үчүн мен айтып кеттим, бул эмне экенин айттым билбегендер үчүн, билгендер үчүн ансыз деле билишет. И эгерде сизде андай подушка безопасности жок болгон болсо, эми ойлонуп көрүңүз, азыркы күндө сиз кантип бул подушкаңызды мисалы үчүн топтой аласыз? Не иш кылып, кандай ишти жасап, кандай кылып акча таба аласыз азыркы учурда? Торт жасайсызбы же эмне кыласыз? Ооба, акчаны дайыма чогултуш керек. Кыздар, бизди баягы акча чогултканга мындай даярдаган эмес. Биз үчүн бул тааныш эмес нерсе да, бейтааныш нерсе болгондуктан биздин мээ буну мындай жакшы түшүнө билбейт да. Ошон үчүн чогултуп баштап көрсөңүз, мага жагат, мен ошентип чечтим чогултам деп, мага бул баягы аябай баягы көңүлүмдү ачат деп баягы аябай сүйүнүч менен чогултсаңыз, ал чоңоет, көбөйөт. Бирок акчам дагы азайып баратат деп кийсеңиздер, акчаны вообще чогулта албайсыз. Ооба, сактаганга аракет кылам.
жакшы жаткыла. Так, жаңып төрөгөн айымдарга эмне иш кылса болот? Күйөөдөн сураса болот. Бирок үйдөн отуруп деле көп иштерди кылса болот кыздар. Жаңы төрөлгөн адамдар эми бул азыркы учурда интернет маалымындай доорунда десем болот. Көп эле жумуш кылсаңыз болот. Ойлонуп, изденип көрүңүз, э? Бул суроого шашпай деле жооп берсеңиз болот. Өзүнчө бир чоң список кылсаңыз болот, э? Тизме кылып мен ушуларды кылсам, мен 6 айлык өзүмдүн финансовый подушкамды топтой алам деп. Анан кийин башка бир нерсеге корот таштабай, чынында өзүңүздүн өзгөрүүгө багы жумшаңыз да, өзүңүздүн өзгөрүүңүзгөчү. Күйөө иштебесечи, а кто работает тогда? Сиз да иштебесеңиз, күйөөңүз да иштебесеңиз, бирөө иштейт да. Иштегенге аны шыктандырыңыз анда. Сактаганга аракет кылам. Негизи эфир бүтөйүн деп эле калды. Поэтому ошол эмне иш кылып баштасаңыз болот? Кандай жөндөмдөрүңүз бар? Биз бул суроого дагы башында жооп берип кеттиңер, э? Ошол жөндөмдөрдү карагыла. Эмнеге жагат экенин көрдүк. Ошо менен сиз кандай жашоону каалайсыз? Буга дагы мындай ойлонуп жооп берип кеткиле, э? Кредит алганга, ошо кредит албаганга аракет кылгыла. Ошон үчүн 6 ай финансовый подушканы топтоп алсаңыз, эч кандай сизге кредиттин дагы керек эмес болот да. Эми кыздар, сиздин идеалдуу күнүңүздү жазып чыгасыз. Идеалдуу күнүңүз кандай? Эртеден кечке чейин кандай күн өткөрдүңүз? Сиздин идеалдуу жашоодогу күнүңүз кандай? Мен да баягы я отдыхаю на Мальдивах, да, или еще что-то, или у меня чоң бир швейный цехым бар, эртең менен келип кыздар менен учурашып, баягы мындай-мындай иштерди кылам деп кыялданасызбы? Иш кылса сиздин идеалдуу күнүңүз кандай? Биз ошондой идеалдуу күнүбүздү элестете алабызбы? Ойлонуп көрүңүз. Сүрөттөңүз, э, эртең. Бүгүн эмес, эртең бул суроого жооп бериш керек эмес, буну чындыгында жазыш керек, э? Эмки суроо. Сиз бул дүйнөдөн кеткенге чейин эмнени кылып калышыңыз керек? То есть бул дүйнөдөн кеткенге чейин сиз эмнени үлгүрүп кылып калышыңыз керек? Сиздин оюңузча бул суроого бат жооп бергенге аракет кылыңыз. Балдарыма жакшы тарбия берүү. Сонун. Мен элестете албай жатам. Сооптуу иштерди. Конкреттүү кыздар, сооптуу иштерди бул мындай размазанный, непонятный сөз болуп калат да. Ошон үчүн конкреттүү түрдө кандай сооптуу иштерди, качан кылып баштайсыз, өтө сонун өзүңүзгө жазасыз, хорошо? Такыба болгум келет сооптуу иштерди. Көп благотворительность, кирешем өзүмдү кубандырат. Күйөөмдүн ыраазычылыгын алуу, балдарыма тарбия берүү. Эми карап көрүңүз. Эми ушунун бардыгы аткарылышы үчүн сиз азыркы күнгө чейин эмне кылдыңыз? Бүгүнкү күнгө чейин сиз эмне кылдыңыз? Канча кайрымдуу иш жасадыңыз, канча Куран окудуңуз, канча намаз окудуңуз, эми окуп атасызбы, э? Фарстарды аткарып атасызбы? Благотворительность канча бердиңиз мисалы үчүн, э? Кайсы сооптуу иштерди бүтүрдүңүз же бердиңиз же кылдыңыз, э? Вот, эми көрүнүшпө, бул өтө мындай терең суроолордун бири. Вот сиз бул дүйнөдөн кеткенге чейин эмне кылып калышым керек деп ойлойсуз, жана ушул күнгө чейин азыр ошол
иштерди кылганга канчалык аракетиңизди кылып эмне бүтүрдүңүз, э? Ошону ооба, оор суроо, кээде ыйлагым келет, бул нормалдуу нерсе, бирок чынчыл бололу. Чынчыл бололу, анан кийин аракетибизди кылып баштайлы, макулбу? Эми карап көрүңүз. Эмки суроо, кыялдарыңызды аткаруу үчүн кызыкчылыктарыңызга көбүрөөк убакыт берүү керек деп ойлойсузбу? Төрт балам бар. Балдарымдын баарын ыймандуу динди түшүнгөн, такыва, жакшы такыалардан кылгым келет. Ошого эмне кадам кылдыңыз азыркыга чейин, э? Хадис үйрөттүңүзбү? Же болбосо аят жаттаттырдыңызбы? Вот ошону ойлоп көрүңүз. Бүгүнкү күнгө чейин эмне кылдыңыз? Ооба, ооба, ооба. Молодцы. Эмесе кыздар, бул суроолор чындыгында аябай маанилүү, жүрөккө тие турган суроолор болгон. Сиз биринчиден күнүгө кылган иштериңизди, ойлоруңузду эми башкарганга аракет кыласыз. Күйөөңүздү эмес, балдарыңызды башкарганга эмес, өзүңүздү башкарганга аракет кылабыз, макулбу? Өзүбүздү башкарганга аракет кылсак эмне болот? Биз биринчиден өзүбүздү тарбиялайбыз. Ошондо биз балдарыбызга да туура тарбия бере алабыз да. Ошондо эмне болот? Ошондо биз дагы өзүбүздүн максаттарыбызга жетебиз. Көбүнчө максаттарыбыз карап көрсөк, биз билим алуу, динге келүү же болбосо кандайдыр бир материалдык максаттар бар экен. Бул дагы керек нерселер. Поэтому качан баштайсыз? Бүгүнкү күнгө чейин эмне кылдыңыз? Жана эртең эмне кыласыз? Эртең эмне кыласыз? Эртең ошол максатыңызга карай ким менен сүйлөшөсүз? Кимден жардам сурайсыз? Каяктан наставник издейсиз? Кайсы билим аласыз? Ошону карап көрүңүз, э? Эмнеге дегенде акча тапкысы келген адам акча тууралуу билим алат. Мамилени курчутуп жакшы баягы мамилени жакшыртуу үчүн мамиледен сабак алат, э? Демек максатка жетүү үчүн дагы кандайдыр бир билимдер бар. Ошол билимдерди окуш керек. Жок дегенде адат катары жарым саат эле өзүбүзгө билим алганга уруксат бердим, мен ошентип чечтим, мен аны каалайм деп өзүбүзгө эмне бердик, ант бердик. Демек унутуп калбаңыз, бүгүн жарым саат силер окудуңуз, эми эртең жарым саат окуганды унутпаңыз. Баарыңарды жакшы көрөм. Мамиле курсуна жазылам деп унутпаңыздар. Окуп алгандар 15 апрелде старталат, башталат. Баарыңарга салам алейкум, пока.